Batken için mesele bu çegaradagı eldin koopsuzluğunu kamsız kılıu. Şu çegaran bekemdeu koopsuzluğu andan keyin al jerde bekemdeu degende askerdik korgonuu jagı bir bolsa, ekinci al jerde infrastruktuuranı bekemdeb. Ошол жерде el жашап калуусу үчүн al jerge şart tüzüp anan jumuş orundarını tüzüp buna ol aktualdığı bolu atatta. Al için konkrettiği bir sunuşlar menen keldik. Biri bana ahtoğuk su saktağı için kuru bir mesele. Oşunda mindegen gektar yerleri özdürsülüyor. Andan çıkarı Kozubaglan Daryası'dan ikinci kezekteki Dükör kanalını alıp çıkıp arka masivi oşu Tacikistan menen olgun çegaradagı arka masivinin canı kezegini özdürsülüyor. Üçüncü bir sunuşuz. Oşol yerde, mına hazır bilesizler, migrantsiyadagı Kırgızstandıktardın en köpçülügü Batken oblasından da. Mına oşol üçün cumuş orundarını tüzüp al yerde. Kız gelinlerge, jaştarga cumuş orundarını tüzgöndü. Oşonda çegarada el kalıp. Anan çegara bekem bolot degen oydu biz. Antkeni hazırkı kündü mınday bir tendensiya bolu atatta. Köptögön elder bir jagı çegaradagı kooptuu abal bolso, экинчиси жумуш оруну жок болгондуктан көчүп кеткендер көп болуп жатат. Миграцияны токтотуп калуу үчүн ал жердин өзүндө жаңы жерлерди өздөштүрүп жумуш орундарды түзүлсө жакшы болот. Лейлек райондук мамлекеттик администрациясында азыр Айкөл Саркент суусуну алып өтүп дагы 100 миң деген гектар жерлерди өздөштүрүп, лейлек бул Тажикстан менен границада мына ошол жерди бир бекемдеп ирригация системасын түзөтүп, дүн жерлерди өздөштүрүп, элге жумуш орундарын түзүү, андан кийин мына азыр инвесторлор келип атат. Мына Баткенди өнүктүрүү фонду түзүлүп атат. Мына ошол фонддор аркылуу жаңы жумуш орундарын түзүү керек. Ал жерде миңдеген жаштар жумуш орундары менен камсыз болсо, ошондо чегарада эл жашаса, ошондо бекем болот деген ойдобуз. Баткенде саламаттыкты сактоо тармагыны бекемдөө керек, саламаттыкты сактоо. Анча-мынча ооруп сыркоолоп калгандар Бишкекке келип дарыланыш, эң акыркы техника, эң акыркы жабдуулар, эң күчтүү дарыгерлер Баткенде болсо, мына ушуга мааны берсек, андан кийинкиси билим берүүнү жакшыртып, Баткен мамлекеттик университетинин техникалык жактан азыр мына Айдар Гыясов деген өтө жакшы аракет кылып атат. Жабдышы, мектеп, лицейлерди куруп, ошол жакта шуга бир көңүл бурса, биз түшүнөбүз, башка бардык областта деле проблема толтура, бирок ошонун ичинде азыркы күндө эң талуу жер, эң бүт Кыргызстанды ойлонтуруп жаткан маселе бул Баткен областы болгондугу үчүн мына ушул маселелерге көңүл буруу эң зарыл деген ойдобуз. Мына сентябрдагы татаал оор күндөрү Кыргызстандын 7 областы бизге материалдык дагы, моралдык дагы жардам берди. Жетекчилигибиз ошо кам көрүп, мына ушулардын бардыгына Баткен Лейлек элинин атынан жети дубандын элине, дарыгерлерге, шыпакерлерге, жардам бергендерге, аскер адамдарыбызга, бардыгыга терең ыраазычылыгыбызды айтамын. Кудай тынчтык аманчылык берсин.